Мен азыр сиздерге кантип колду туура жуунун эрежесин үйрөтөм. Алгач колубузду ылымдап алабыз, сууну өчүрүп самындайбыз, анан ага арналган ырды ырдайбыз. Алаканды самында, ичинде, сыртында, манжаларды дыкат жуу, калтырбай бирин. Бармактарды самында айланта, айланта, тырмактарды унутпа, болсун таптаза. Анан колду жуубуз, чайкап алабыз. Сууну өчүрүп, сөзсүз кургатабыз. Анткени? Анткени суу колго вирустар тез жармашат. Мына, колубуз таза, анан коопсуз.